Садыр Жапаров башынан кыйынчылыктарды өткөздү, баарын көрдү. Эми эл үчүн иштеп, өзүнүн актап, атын чыгарып, тарыхта кала турган мүмкүнчүлүгү бар. Үч тополоң революция болду. Ар революция болгон сайын артка 5-10 жыл артка кетип аттык. Мындан чыгуу керек. Чыгууга мүмкүнбү? Мүмкүн. Мына азыр президентти шайлайын деп атабыз, конституцияга өзгөртүү киргизейин деп атабыз, референдум өткөзөйүн деп атабыз, кийинирээк парламентти шайлайын деп атабыз. Элдин үмүтү ушул өзгөрүүлөр биздин турмушубузду, акыбалыбызды оңойткого.